Туугандар, ыйык Рамазан айыңар кут болсун жана кармаган орозоңор кабыл болсун. Бүгүн 26-май 2019-жыл, жаңы эле кой кыркым бүттү. Мен азыр кой сарайга кирип баратам. Мына кадимки эле кой сарай. Ушу кой сарайда көң чаап жатабыз. Мына чабылган көңдөр, бул 15 мүнөт мурун чабылган көңдөр, көрүңүздөр. А муну жаңы эле бензопиланын жардамы менен таарып бүттүм. Мындай шахматный түрдө түшөт экен. Кытайдын кадимки эле Техи аттуу бензопиласы. Майды көп деле талап кылбайт, аз эле кетти. Биякта үйгө алып калган байланган койлор. Бир туугандар, ушинтип бензопила менен көң чапсаңар, аябай жеңил түшмөкчү жана убакыттан да утасыз экенсиңер да. Бир туугандар, бул ишти силер да кылып көрүүңөрдү сунуштайт элем. Дагы көргөзө кетейин, кадимки эле мына чөп салган айры, айрынын жардамы менен оңторо алабыз. Алып туруп кол менен деп койсок, тегиз да түшөт, тик да туруп берет, курганга да жакшы болот да. Мына кадимки эле слой монча түшөт.